Атактуу Токтогул акын Сибирден келгенден кийин Эшмамбет ырчы атайын учурашып көрүшө элек экен. Экөө көп өтпөй бууракандын белинде кезигип калышат. Ошондо Эшмамбет ырчы эскисин эсине салып, амандашып, учурашып ырдаган экен. Сибирден жаңы келип, жалгыз баласы Топчубайдын муң арманы көңүлүнөн кете элек током муңду обогунга салып, Эшмамбеттин учурашканына жооп кылып турган жер экен. Сайраган булбул тилимби, зарлаган добуш үнүмбү, салам айтып көрүшкөн кече саякта жүргөн инимби? Салбасын элим башкага менин зарыгып көргөн күнүмдү. Экели кызыл тилимдин келирген добуш үнүмбү, ээрчип жүрүп үлгү алган кечең элимде калган инимби? Эч адамга салбасын а менин эрксизден а көргөн ой күнүмдү. Кара жактой тилимби, кайгырган добуш үнүмбү, кадырым сурап көрүшкөн кече калкымда жүргөн инимби? Кадырман иним, сурадың менин кайгырып көргөн той күнүмдү. Каргадай болгон кайран баш калың элден сүрүлдү, калайык тууган арман жогу. Бүгүн мен кайта эле көрдүм ой түрүңдү. Мен Сибирге кеткенчең ээрчип жүргөн бала элең, эрмексиз элим калбайт деп эсимде сен бар элең. Айтканымдай болупсуң, айланып шакка конупсуң, каалагандай болупсуң, кайрылып шакка конупсуң. Мен сайроочу бутакка конуп калган экенсиң, байланып кеткен токоңдой болуп калган экенсиң. Оолуккан элдин көңүлүн жазып калган экенсиң, мен көргөндөн канча өйдөң ашып калган экенсиң. Оолуккан элдин көңүлүн жазып калган экенсиң, мен көргөндөн канча өйдөң ашып калган экенсиң. Эң алтын жак жез таңдай ырчы болгон экенсиң, анча мынча ырчыны куучу болгон экенсиң. Алты сан жыйын топ болсоң алтындай сөздөн куюлду, Эшмамбет турчу болгон ой экенсиң. Саламың алик доң алайын, замандаш болуп бир жүргөн иним элең доң агайын. Агарып сакал калса да бүгүн али да бир сөз табайын. Жан башымдан сыз өтүп жатканым түрмө камалда, жатындаш тууган иним жок мени жан күйүп издеп барарга. Тууганым начаралы жок душмандан кегим аларга, жардамсыз калды кантейин жалгызым топчум баламда. Калган экем туулубай кантейин караңгы эле теңсиз ой заманды. Байланып Сибир алыска барганым менден сурадың, пашанын түшүп торуна калганым менден сурадың. Элине жетпей эчен жан өлгөнүм менден сурадың, эсен аман элимди көргөнүм менден сурадың. Жан кургур таттуу өлүмгө жарагы барбы токоңдун өлгөндү жерге көмүүгө? Кетмени барбы казарга, кепини барбы бычарга, калың кыргыз журтуна канаты барбы учарга? Каралыгач белем келүүгө, калкыма салам берүүгө, турганбыз көздөн жаш чыгып түрмөнүн сыздуу төрүндө. Учураштың, көрүштүң байгазы менен кошулуп бастырып жүргөн жериңде. Келгеним болду бир далай аргылдыңбың Эшмамбет а, менин айлым анаң издеп ой көрүүгө. Жатканым түрмө камалды, жазы кер кылдың адамды, кыйналып башым кор болду, кылгамың кимге залалды? Жатсам турсам ойлондум жалгызым топчум баламды. Бир туугандай көрчү элем, бир сапар барып Эшмамбет а, кантейин албапсың аң үкөм ой кабарды. Көңүлгө толдуң арманым, көрө албай элди зарладым, кайгырбай кантип айтайын колума кишен салганын. Элиме келсем ашынды менин эзилип жүрөк арманым. Башкага тийип кетиптир менин башында сүйүп алганым. Эсиң алсаң токоңдун эли менен ой барбадың уялбастан Эшмамбет укпагансып сурайсың бүгүн уулумдун өлүп калганын. Кайгыны кайра жандантыбан жан иним ушул эле кылган ой жардамым. Кетерегимден аралашып бир жүрдүң. Ак жеримен айдалып, алыскы жерде сандалып, азаптуу күнү түн жүрдүм. Бир туугандай көрчү элем, Эшмамбет, бөлөктүгүн билдирдиң. Жалгызың аман барбы деп жашып калган жүрөктүң, кантейин жандырба, кайраң ой күйдүрдүң. Башыман өткөн күндү айтам, кайгырган көңүл зилди айтам. Балам өлсө барбапсың, таарынган кайгың ой кирди айтам. Бир туугандай көрчү элем, Эшмамбет, сага айтпай муңду кимге айтам? Кайгымдың айттым бир далай, катарым элең таарынба, калың эл кылып жардамды калтырсаңар жаныңда. Каргандаң о чыгым сөлдетпей, деги калса экен сөгүм, эй ярым.